Каракоо шаарындагы Мадан Нур мейманканасында өткөрүлүп жаткан окуу тренингке шаардагы мейманканалардын жетекчилери катышууда. Тренингте катышуучулар шаардагы конок үйлөрүнүн жүргүзүп жаткан иштерин бир системага салуу, меймандарды тартуу, кардарлар менен өз ара мамилелерди жакшыртуу иштери туурасында кенен маалымат алышты. Биздин максат аймактык туристтик тармактарды өнүктүрүү. Эң чоң көйгөйлөрдүн бири туристтерди камсыздоо жагы болууда. Тренингдин негизги максаты шаардагы мейманкана бизнесин эл аралык мейманкана бизнесинин деңгээлине жеткирүү болуп саналат. Жакында уюшулган Каракол дестинация коомдук бирикмеси шаарды ар тараптан өнүктүрүүнү көздөдү. Алар менен бирге өткөрүлүп жаткан бул тренингке эл аралык мейманкана бизнес эксперти Ивон Холлинг жана Франциядагы мейманкана бизнесинин жетекчиси катышуучуларга өз тажрыйбалары тууралуу кенен түшүнүк беришти. Менин болсо ушунчалык бир таасир эткен, чоң таасир эткен нерселер бул жердеги баягы туризм менен иштеп аткан уюмдардын канчалык деңгээлде бир өздөрүнүн бир каалоосу ушунчалык бир бийик, бир өздөрүнүн бир кызыкчылыктары бардыгы, иш аракеттерин жүргүзүп аткандары ушунчалык мени мага бир таасир этип атат. Өзүмдү да бир ушундай бийик деңгээлге көтөрүп өзүмдүн ушунча жакшы иштешиме, ушунчалык берилип иштешиме бир демилге берип атат деп айтсам болот. Эми бул өткөрүлгөн окуу тренинг июнь айынын башында кайрадан уланат. Бизнести өнүктүрүү боюнча USAID демилгеси долбоору, Кыргызстанда туристтерди тейлөөнү жакшыртуу, тигүү өнөр жайын жана курулуш материалдар тармактарын атаандаштыкта өнүктүрүү, чыңдоо боюнча түзүлгөн 4 жылдык долбоор. Назгүл Келгенбаева, Асылбек Касенов, атайын маалымат кызматы үчүн Каракоо шаарынан.